Кырсык кече эртең менен 14 чамасында Казакстандын Жамбыл облусунун Моюнкум районунда орун алган. Анда Газель жана Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү унаалар кагышкан. Каза болгондордун 6 жана жаракат алгандардын 5 Кыргызстандын жарандары экени тастыкталды. Ал эми денеси таанылгыс болуп күйүп кеткен адамдардын өздүгү учурда такталууда. Бүгүнкү күндө азыр 12 кишинин сөөгү такталды. Алардын баары ошо биздин Кыргыз Республикасынын жараны болуп чыкты. Андан сырткары 3 адамдын сөөгү тактала элек. 4 адам болсо, бул ошо жердеги Балкаштын жээгинде жайгашкан город Приозерск, анан Балкаш шаарынын бейтапканаларына жайгаштырылган. Бирок бейтапканага жаткырылган жарандардын ичинен дагы экөөсү каза болуп калганы кабарланууда. К нам поступили вчера 6 больных. Бизге кечээ 6 бейтап келип түшкөн. Экөөнү Балкаш шаарындагы борбордук бейтапканага жөнөттүк. Ал Приозерстон 150 чакырым алыстыкта. Экөөсүн Россия Федерациясынын аскердик госпиталына жибердик. Экөө бизде Приозерск шаарынын борбордук бейтапканасында калган. Бирок экөөнүн тең өмүрү сактап кала алган жокпуз. Бирөөсү алып келгендери жан берген, экинчиси операция учурунда каза болуп калды. Азырынча кырсык болгон жерде каза тапкандардын гана аты жөнү такталган. Алардын баары бир үй бүлө мүчөлөрү болуп чыкты. Оринбаев Аббас 2008-жылы төрөлгөн. Оринбаев Аброридин 2006-жылы төрөлгөн. Оринбаева Хадишахон 2003-жылы төрөлгөн. Оринбаева Гафхарай 1981-жылы төрөлгөн. Оринбаева Мавжуда Хамидовна 1953-жылы төрөлгөн. Ерашиев Абдисамат Токтосайинович 74-жылы төрөлгөн. Кырсык катталган Алматы-Екатеринбург жолунда авариялар көп болот. Буга көпчүлүк учурда жолдо жүрүү эрежесин сактабаган айдоочулар күнөөлүү дешет адистер. Каражат табууга умтулган айдоочулар алыс жолдон кайтып келген соң уйкусун кандырбай туруп кайра жолго чыгышат. Жолдон уктап кетип кырсыкка учурап, көптөгөн курмандыктардын себепкерлери болушууда. Мындай чоң трассаларда биринчиден ошо жанагы ылдамдык эрежесин сактабагандыктан келип чыгат. Андан сырткары биздин жарандарыбыз жанагы Казакстан же болбосо Россиянга барышып, обычно ошо жанакындай көп жүргүн ташып жүргөн жанак микроавтобустар менен чыгышат дагы. Водитель жолдун алыстыгына байланыштуу ошо жакшы эс албай калган негизинен уктап кеткен учурлар болот. Учурда кырсык болгон жерде Казакстандын ички иштер кызматкерлери жана өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы иш алып барууда. Ал эми Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлиги Казакстандын элчилиги жана оперативдүү кызматтары менен байланышып, кырсыктан жабыркагандардын абалы менен таанышып жатат. Ошондой эле кырсыктан абыт болгондордун сөөгүн мекенине жеткирүү маселеси да чечилүүдө. Мээрим Ташыбекова, Александр Симонов, НТС.